Тогуз этаждуу домдун бешинчи этажында эки комнат квартира сатылат. Баасы 75 000 доллар. Аламедин 1де жайгашкан. Үйдүн ичинде дизайнерский болгон ремонт, техпаспорт болсо бар, газ болсо берилген, газовый отопление, туугандар. Үйдүн сырткы фасадтарынын баардыгы бүткөн, подъезд, лифттердин бүт баардыгы иштейт. Мучурина деген көчөдө жайгашкан, Аламедин 1де. Өйдөрөөк бара турган болсок, Чынар базары, бул жерден 200 метр уза турган болсок эле, Чолпон базар, бул жака бир 200 метр чыга турган болсок, ал жерде Жибек жолу. Локация сонун жерде, шаардын булуң буштарына дагы маршрутка жүрөт, мектептер бүт баардыгы үйдүн жанында эле. Квартираны чогуу көрөлү сиздер менен. Аткан квартира, Бишкек. Лифттери болсо иштейт, как положено, подъезддердин баардыгы бүткөн, мынакей көрүп турасыздар, лестницалардын баардыгы бүткөн. Короче, үйдө бүттүк нерсе бүтүп калган, фасад баардыгы, газ болсо кирген, отоплениялар уже берилген, техпаспорт, бүттүк документтер менен, лифт баардыгы иштейт. Эки комнат квартира. Мынакей, квартирага кире турган болсок, киргенде эле бул жери холл, көрүп турасыздар, планировка аябай сонун холл. Эми үйдүн ремонтун айтпай эле коелу, үйдүн ремонту вообще мощный болгон ремонт. Бул жак бетке залга киребиз, бул жак кухня, анан кухнядан наракка бир спальныйга кирип кетебиз. Бул жерде болсо сонун болгон күзгү, мына фондору да аябай сонун коюлган. Үйдүн ичинде эмне, дизайнерский ремонт. Эми көрүп турасыздар да, бул ремонт эми айтпай койсом деле өзү көрүнүп турат да. Бул жак бетке киребиз. Киргенде санузел аябай кенен, аристондор турат, ванна, мынакей унитаз, раковиналар бүт баардыгы. Ошол эле мына көргөндөгүдөй эле ушу кафелдер да аябай сонун сонун кафелдер чапталган, эшиктери да кымбат кымбат эшиктер коюлган, көрүп турасыздар, күзгүлөрү. Бул жака кире турган болсок, бул жер кухнясы, кухнясы деле кенен, кухня гарнитуралардын баардыгы коюлган. Отопление болсо, туугандар, мынакей котел менен ысыйт, отопление берилген, уже газ берилген. Үйдө болсо техпаспорт болсо бар. 52 метр квадрат, двухкомнатный квартира, эки бөлмөлүү квартира. Мына көрүп турасыздар, бул жер болсо спальня, мынакей освещениянын баардыгы орнотулган, обойлор, сонун сонун обойлор коюлган. Бул жакта дагы место бар, ушул жака өзүңүздөр төшөгүңүздөр, көп нерсеңиздерди ушул жака жие бересиздер. Мынакей бүт пардалар орнотулган. Короче, үйдө мене сонун болгон ремонт бар. Ушул жерге бир спальный гарнитурду коюп коесуздар да. Кухнядан чыгабыз, бул жактан чыга турган болсок, мынакей ушул жер холл экен да. Могул жерге отуруп, жакшынакай сүйлөшүп, чай пай ичип, кухнядан чыгып алып, кенен баарлашып отуруп өткөзсүздөр да. А бул жагына кире турган болсок, бул жерде мынакей зал, бул жер чоң диван коюлган, бул жерде болсо ТВ зонасы. Үйдө болсо ремонт аябай сонун, жапжаңы дизайнерский болгон ремонт, пардалары баардыгы турат, освещениянын баардыгы коюлган, люстра бүт баардыгы коюлган. Бул үйгө, туугандар, только келесиздер дагы болду, жашаш керек экен. Бир гана келип төшөгүңүздөрдү алып келесиздер, идиш алып келесиз, болду, жашайт экенсиздер да. 52 квадрат, эки комната квартира, техпаспорт болсо бар, газ берилген, газовый отопление иштейт, үйдө сырткы лифт, бүт баардыгы бүткөн. Баасы, туугандар, 75 000 долларды сурап жатат, дагы бир аз сүйлөшүү жолдору бар дейт. Реальный клиентке реальный торг кылып берем дейт. А байланыш телефону болсо 0501 883 001, 0501 883 001. А дагы бир номери болсо 0777 28 64 38, 0777 28 64 38. Ушул номерге чалып, кененирээк сүйлөшүп, хозяин менен, өзү менен баарлашасыздар, без ортомчу жок эле, хозяин менен сүйлөшүп, баасын дагы бир аз түшүрүп туруп, бул квартираны сатып алыңыздар.